Саламатсыздарбы? Эфирде ой бүгүн. Ой бүгүндүн төрүндө бүгүн электрдик станциялары акционердик ачык акционердик коомунун гидротехникалык кызматынын башчысы Алтынбек Айткеев. Электрдик станциялары ачык акционердик коомунун өндүрүштүк техникалык бөлүмүнүн жетектөөчү инженери Каныбек Оморов. Коомдук ишмер мурдагы вице-премьер-министр Базарбай Мамбетов. Энергетика тармагы боюнча эксперт Расулун Беталиев. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Биз бүгүн электрди үнөмдөөгө эмне себеп деген теманын алдында сөз кылмакчыбыз. Бүгүн ушул электрдик станциялар ачык акционердик коому электрдик станциялар тарабынан Кыргызстандагы электр энергиясын үнөмдөөгө чакырык таштап маалымат таратышты. Биз бүгүн ушул чакырыктын алкагында эмне себептен үнөмдөшүбүз керек, электр тармагында, энергетика тармагында кандай жаңы жагдайлар пайда болуп калды, токтогул суу сактагычынын абалы кандай деген суроолордун алкагында анан биз ушул теманы тандап алдык. Мындан 4 күн мурун эле Эмилбек Каптагаев, коомдук ишмер Эмилбек Каптагаев мындай бир билдирүү менен чыкты эле. Токтогул суу сактагычындагы суу элдин көзөмөлүндө болот. Ал жакта видеокамералар орнотулуп, ал аркылуу онлайн режиминде карап турууга болот деген маалымат болгон эле. Тагдыры кандай болду бул иштин? Коюлган камералар эмне үчүн иштебей турат? Эмне үчүн бүгүн суунун келиши жана кетиши боюнча маалымат ачык айтылбай калды? Же болбосо эски оору кармап, суу сатпай бизнеси кайра жандандыбы деген суроону койгон. Эмилбек мырзанын ушул койгон суроолору бизге дагы мындай суроону коюуга, иликтөөгө, ушул темага, электр тармагы темасына, токтогул суу сактагычына болгон көңүл буруубузду жаратты. Анан анда эмесе биз талкууну баштайлык. Сөздү Каныбек мырза сизден баштасак, бүгүнкү билдирүү эмне себептен пайда болду? Эмне себептен электр энергиясын үнөмдөөгө чакырып жатасыздар? Эми бул маселе боюнча мындай маалымат бериш керек жалпы элге. Бизде электр станциялар ачык акционердик коомдо 6 ГЭС, 2 ТЭЦ иштейт. Алар электр энергиясын чыгарып, элди электр энергия жана жылуулук энергия менен камсыз кылат. Анан кийин ГЭСтердин иштеген режими бул суу менен байланыштуу. Токтогул ГЭСине суу ар жылы ар кандай болуп келет. Бир жылы суу көбүрөөк кирсе, 4-5 жылдан кийин суу азыраак келип калат. Табигый суу азаюу. Табигый нерсе. Анан кийин суунун көлөмүнө жараша токтогул ГЭСи жана ал токтогул ГЭСинин төмөнкү болгон каскад ГЭСтер ошол режим менен иштешет. Анан кийин биздин эң жыл сайын көйгөйлүү маселелердин бири бул күз, кыш мезгилинде электр энергиянын жетишпегендиги болуп калып атат. Эгерде биз сууну үнөмдөп, электр энергияны үнөмдөбөсөк, өтө катуу кыш, узакка созулган кыш болуп калса, биз сууну көбүрөөк кой берип, электр энергия менен камсыз кылуу үчүн биз токтогул ГЭСиндеги сууну азайтып жиберишибиз мүмкүн. Анан кийин токтогул ГЭСиндеги суу эң төмөн деңгээлге жеткенде ал электр энергияны чыгарбай калат. Анын ошон үчүн экинчи маселеси да бар. Токтогул ГЭСиндеги суу 9 миллиарддан төмөн болгондо жанагы бүт агрегаттар иштешине кавитация деген коркунуч пайда болот да, алар бат кыйрап иштен чыгып кетиши мүмкүн. Азыр канча так? Азыр мына бүгүнкү күндө 14 миллиард 36 миллион куб метр суу бар. Анан кийин бизде жайында электр энергия менен камсыз кылуу коркунучу эч качан жок. Биздики эң коркуп турган маселе бул кышкы күзгү мезгил. Анан ошон үчүн жалпы суунун киришин өлчөп жана гидромет менен байланышып прогноздорду түзүп, анан кийин пландарды түзүп өкмөт менен жанагы токтомдорду чыгарып жылкы
көлөмдөрдү биз белгилейбиз. Жылына мисалы 2019 жылы мынча электроэнергияны чыгарасыңар, суунун көлөмү 1 октябрга чейин мындайда болот деп белгилеп, анан кийин кыш мезгилинен чыкканда 1 апрелде суунун көлөмүнүн өлчөмүн дагы биз көзөмөлдөп карап турабыз. Анан кийин эми үнөмдөө керекпи же кереги жокпу деген суроо бул туура эмес деп эсептейм. Үнөмдө бардык нерсени жасаш керек. Анан кийин үйдө свет бардык комната күйүп турса, а сен бир эки эле бөлмөдө болсоң, тиягын өчүрүшүң керек да. Үнөмдө деген өзүнчө бир программалар бар, энергосбережение деген. Эгерде биз лампаларды жаңы аз энергияны коротуп турган лампаларды колдонсок, ошону гана көздөп айтылып атат. Быйылкы баягы ахвалды биз байкап атабыз. Биз ошол суу аз кирер циклдарга кирип калып атабыз азыр. Быйылкы жылдан баштап. Эмне үчүн дегенде пландарды түзгөндө биз ушул жылкыны гана ойлобой, эмки жылы дагы наркы жыл эмне болот деп анан кийин элди жалпы ошондой ахвал үйрөтүп культурага, үнөмдөө культура мындай бардыгын чачырап коротпош керек. Демек бул азыр коркунуч жаралбастан эле жөн эле элге баягы катардагы үнөмдөө жөнүндө айткан деген мындай баягы коркунуч эмес, бул жалпы ушу электр энергияны үнөмдөп биз керектесек, эгерде биз ошентсек, биз сууну көбүрөөк токтогул кесине сакташыбыз керек. Анан кийин биз ошол суу көбүрөөк болсун деп ТЭЦтин дагы кубаттуулугун жогору кылып ТЭЦтен көбүрөөк энергия чыгарып атабыз. Жакшы. Урматтуу көрөрмандар, биз адаттагыдай эле түз эфирдебиз. 0312-59-20-70 номуруна чалып биздин студиябыздын конокторуна сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Базарбай ага, сиз эмне себептен октябрь айында ушул суунун көлөмү 6,5 миллиардка чейин түшүп кетет деп бир билдирүү жазганыңызды окуп калдым. Эмне негизден ушул ойго токтолуп калдыңыз? Токтогул суу сактагычынын көлөмү, проекттин көлөмү 19,5 миллиард кубов, да? Суу сактагычтын иштегенине 45 жыл болду. Жылга 50 миллион куб ил келет, топурак келип. Ошонун эсебинен 45 жылдын ичинде уже 2,2 миллиард куб 19,5 алганда ошо 2 миллиард 200 миллионго азайды. Биздин жайкы электроэнергиябыз бизге керектүү 1 апрелден 1 октябрга чейин жайында. Элдин бардыгы эле аны биле бербейт. Ошол 6 айдын ичинде бизге керектүү электроэнергияны токтогул кесинде 3,5 миллиард сууну чыгарып өзүбүздү камсыздандырсак электроэнергия менен болот да, бирок жайында 1 апрелден 1 октябрга чейин Казакстан менен Өзбекстан дагы дополнительный 3,5 миллиард кубту бергиле деп сурайт. Итого бардыгы болуп 1 апрелден 1 октябрга чейин жай мезгилинде биз 7 миллиард кубту чыгарабыз. Чыгарып турабыз да. Ошонун эсебинен биз дайым эле кышка 1 октябрга карата токтогул суу сактагычында керектүү көлөм суу сактабайбыз. Бул киши да айтып атпайбы, жолдош Оморов ушу. Көбүнчө водохранилищаны бизге биз кышында сактап сууну, биз кышкы электроэнергияны камсыз кылыш керек да. Ошондуктан биз тиги 2010 жылга чейин биз мурда 15 миллиард кубту эмне болсо дагы, маловодья болсо дагы, многоводья болсо дагы биз сактап турушубуз деп керек деп ушундай чечим кабыл алганбыз. Тилекке каршы Атамбаевдин кишилери электроэнергетика келгенде аны бардыгын бузуп, сууну канча кааласа, казактар менен өзбектер канча сураса өткөрө берип кышында. Кышында биз без электроэнергия калып 15 жылдан бери биз экспорт электроэнергии мы откуда делаем? Таджикистандан, Казакстандан.
Биз өзүбүз ушундай 15 миллиард кубту ылдый түшүрбөй кармап турсак, кышында дагы, жайында дагы биз Кыргызстан толугу менен электроэнергия менен камсыз болуп турабыз. Тилекке каршы биздин энергетиктер, өкмөт бийлиги ошону түшүнбөй атат. Өкмөт 2001 жылы кыргыз энергияны жок кылып, министерство энергетика түзөбүз деди. Биз макул болдук. Андан кийин энергия холдинг деди. Холдингти да түздү. Анан кийин министерство комитет по промышленности энергетике түзөбүз дегенде ага да биз макул болдук. Бирок тилекке каршы электроэнергиянын обстановкасы оңолбой атат. Эгерде Тажикстан 1991 жылга карата увеличил производство электроэнергии на 1,9 миллиардов киловатт-часов электроэнергии, биздин Кыргызстан 1991 жылга карата 1,4 миллиард киловатт-саат электроэнергиянын производствосун азайтты. Ошондуктан биз сейчас вынуждены покупать электроэнергию в Таджикистане и в Казахстане. Никогда такого не было. Мен дагы кат айтып коеюн, никогда не было. Андай болбойт. Алтынбек мырза, Назыр Базарбай ага айтып аткан суунун көлөмү көп аздыгына карабай, баягы жылдын табигый аздуулук көптүүлүгүнө карабастан белгилүү өлчөмдөгү норманы сактап турушубуз керек деп атпайбы? Ушунун канчалык мындай чындыкка жакын, канча мүмкүнчүлүк бар ушундай кылганга? Сууну бир как мен технический специалист катары өзүмдүн ой пикирим айтып коеюн. Негизи аксакал туура айтып атат, бирок бул табигатында чынын айтканда жанагы быйыл ушулку күндө 835 куб секундасына келебиз. Орто эсеп менен суточный кылып эсептеп чыгарабыз да. А былтыр ушул маалда в один в один день 1360 куб келип аткан да. Эми табигаттан зависит этет. Болчу күн тез ысып кетет, эми кыш узак болуп калат, ошондой калып электроэнергия потребление. Ал эми жана заявление жөнүндө аксакал сөз көтөрүп кетти. Бул табигаттын эмеси, биз эч кандай адам баласы ага тоскоолдук кыла албайбыз. Мёртвый объем деп коет. Жансыз объем бар, ошо 9,7 миллиард куб. Андан ылдый аксакал айтты, андан ылдый иштесе болот. Чынында ал кавитационный режимдер бар, запретный режимдер бар, эми агрегат тез эле иштен чыгып калат, вибрация дегендер бар. Эми энергетиктердин чынында өзүнүн аябай опурталдуу мээнети көп да. Мында мисалы корабль кетип атат да, элдер неметет, а түйүндө жанагы от жагып неме болуп жүрөт го, моундай жалаңачтанып иштеп. Действительности энергетиктер ошентип иштешет, түнү күнү иштешет. Телефон чалынып алалы, алло. Алло. Толук жооп бере албагам да. Азыр ула сөзүңүздү улайбыз. Алло, угуп атабыз. Алло. Угуп атабыз. Алло, алло. Алло, угуп атабыз. Угуп атасызбы? Мен мореки тиги Базарбай агага айтат элем да. Атамбаевди оо жок эле жамандап атасыңар да. 10-нчу жылдан кийин качан свет өчүп, качан светтен кем болдук? Мурункуларды айтпайсыңарбы? Мурунку айтса 9 миллиардка түшүп калган сууну айтсаңар болбойбу? 10-нчу жылдан кийин качан свет өчүп, светтен качан кор болдук? Мындай бир сакалдуу кишилер туурасын айтып сүйлөсөңөр болбойбу? Базарбаевага чыгып алып эле тээнаар эле Атамбаевди жамандаш керек. Атамбаев деген ушул немеге энергетикалык көз карандысыз калып келбеди? Мындай калыстык сөзүңөрдү айтып сүйлөсөңөр. Туура кемчиликти айтып. Рахмат, оюңуз түшүнүктүү. Элдин баары эле рахмат, оюңуз түшүнүктүү. Сиз сурооңузду улай бериңиз, анан Базарбай ага жооп берет. А вот эми ар бир киловатт час электроэнергияга выработка, удельный расход на одного киловатт час суунун немеси бар да, канчалык деңгээл бийик болсо ошончолук суу азыраак немет. Бирок кыргыз мамлекети бүгүнкү күндө баардыгы электроэнергияда отурабыз. Средний выработка бир жылдык өндүрүү 15 миллиард киловатт час электроэнергия. Ал эми Нарын дарыясынын приточность деп коет эми. Бир жылда орто эсеп менен көп жылдыктарды алабыз да. Көп жылдыктарды алып биз ар бир күн сайын эсептейбиз, өзүнчө службалар бар. 12,5 миллиард куб приточность Нарын дарыясынынчы. Эми андан артык келбейт да. Азыр бул эни айтып кетти неме деп. 10-нчу жылы 19 миллиард суу келген да. Эми 8 миллиарддан 19 миллиардга чейин ушул мындай табигатты
адам баласы бүгүнкү күндө эмне деп көзөмөлдөгөнгө шарты жок. 9 миллиард 13.3 деп көрсөтүлүп келатат. Ал эми табигаттын шартынан эмне этет да, зависит этет да. Эми баягы мүмкүнчүлүгүнөн артыкча өндүргөнгө шарт жок да, мындай айткандачы. Бүгүнкү күндө баардык пландаштырган жумуштар жүрүп жатат. А моундай халастайбыз бороз жок. Азыр биз токтоосу сактагысы жөнүндө сөз болгондо, жана Эмилбек мырзанын койгондагы сөзү келип атпайбы? Өзүңүздөр баарыбызга белгилүү, суу сатуу бизнеси болуп келбеди беле? Болгонда, туурабы? Анан азыркы учурда ошол болуп аткан жокпу, эмне үчүн камералар иштебей атат деген суроону коюп атпайбы Эмилбек мырза? Бул жагынан кандай? Мен эме суу сатуу бизнеси дегенге мен эме туура эмес көрөм, анткени бул мамлекеттин көзөмөлүндө турган эме. Эч бир адам мондай ушу суу сатам деп немете албайт, дай албайт. Себеп дегенде мынгу Нарын дарыясы нан биз баардыгыбыз көз карандыбыз электр энергия өндүрүш үчүнчү. Негизи суу сактагычтан суудалган деген бизде сөз келе атат да. Мисалы ошол эле мурдагы Бакиевтердин учурунда, андан мурунку негизи уурдоо болгонбу, болгон эмеспи? Жок, ал мүмкүн эмес. Мисалы Канатбек байке айтып кетти, неме канча деген гидростанция, Токтоол КЭС, андан кийин Курупсай, Курупсайдан кийин Таш көмүр, Таш көмүрдөн кийин Шамалды сай, Шамал сайдан кийин Үч Коргон, ушунча станциядан өтүп барыш керек да. Үстүндө Атбашы КЭСи бар, Камбарата КЭСи бар. Бул демек коңшу өлкөлөргө токтоол суу сактагычынан суу өндөп көмүскө сатуу мүмкүн эмес, ушундайбы? Мисалы биздин оюбузда, мисалы Өзбекстанга сатабыз деп ойлойбуз да. Чынына келгенде Үч Коргон КЭСтен кийин 4 километрден кийин Өзбекстан мамлекет каньон да. Алар биз калаза калазактап өткөзүп беребиз да ал тарапкачы. Жакшы. Жок, мындай суу сатылбайт. Гидроагрегаттан өткөндө, турбинадан өткөндө электр энергиясы чыгарылат. Анан суу ошолордон тышкары өтсө халастой сброс дейт. Анан кийин ошонун баары көзөмөлдө болуп атат. Эгерде суу сатып атат деген далилденсе, качантан бери эле далилденбек? Эмне үчүн дегенде 10-15 жылдан бери эле бүт органдар токтоол КЭСинин тегерегинде эле жүрүшөт. Анан кийин ошону улам силер дагы журналисттер айта бергенде бул туура эмес. Орусча айтканда некорректно. Биз ошону тактоо иретинде түшүнүк болсун, элге түшүнүк болсун деп атайын ошол суроолорду берип атабыз. Жооп бериңиздер. Бир кошумча. Мисалы токтоол КЭСин көлөмү 19.5 миллиард куб сыйат да суу. А башка станциялар алар суу түшүнүк эле бир күндүк эле немеге жетет? Бир күндүк. Эгерде суу сатылып кетсе станциялар иштебей калат. Өзүнүн бул жакта айтып атпайлыбы? 19.7 миллиарддан ылдый түшүрсө болбойт деп. Ошондой эле талаптар башка станцияларда да бар да. Өзүнүн баягы мертвый объем деп коет, ошо мертвый объемдон түшүрсөк анда болбойт. Ошо биз ошол журналисттерден мурундагы саясатчылар, ошо Эмилбек Каптыгаев убагында аппарат президенти болуп иштеген саясатчы, коомдук белгилүү адам ошол айтып атат да, жана суу соодасы кайра башталды деп. Телефон чалуу бар болсо кабыл алалык. Алло, мен жооп берип коеюн. Алло, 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 угуп атабыз сизди. Биз айта беребиз сурообузду. Сурооңузду болсо тезирээк бериңиз. Азыр алло, саламатсыңар. Биз боорэки Атбаштан чалып аттык эле суу маселеси боюнча. Бул токтоолдо суу аз деп атпайбы негизги эле? Анан негизи эле быйыл кар аз жаап атат. Сүйлөңүз. Анан ушул бул КЭСтерден аккан суунун жок дегендер 30-40% насос менен кайта артып өтпөйбү? Рахмат, оюңуз түшүнүктүү болду. Насос менен артып өстөбү деген жерден ары түшүнө аласыздарбы? Ооба. Эми насос менен бул ой пикир мынгу калай калкта аябай көп жүрөт. Ушу сууну өндүргөндөн кийин кайта арт кайда болот. Андай станциялар бар негизи. Немеде мировой немеде практикада бар, ГАЭС деп аталат. Алар алдын ала курулат ошондой план мененчи. Бизде ошондой курууга андай мүмкүнчүлүк жок. Себеп дегенде токтоол КЭСинен чыккан суу таш көмүр ылдый гидростанцияларды уже неме бериш керек да. А сырт кайта качатетиш үчүн где то бир
40% электроэнергия өндүрсө, кайта дагы 60% кошуп, ошо менен качатетиш керек да. Дагы электроэнергия талап кылат да. Анда биз кайта чыгымга түшүп келебиз да, мындай айткандачы. Озорбайга жанагы көрөрмандын суроосуна жооп бересиз го. Чындап эле мына калыстык үчүн эле айта алды да. Ошол Атамбаевдин учурунда балким энергетика өндүрүү, энергетика менен электр менен камсыздоо балким жолго коюлуп, жакшы жагына келгендир. Атамбаевдин кылган иши эгерде биз 15-чи жылдан баштап Атамбаев башкарып турган өлкөнү бизге жетишпеген электроэнергияны Тажикстандан, Казакстандан сатып албасак, эгерде анда Атамбаев туура кылды деп айтмакпыз. Атамбаевдин дагы бир күнөөсү Камбар ата эки деген кез 84-чү жылдан бери курулуп атат, 35 жыл. Ошону куруп бүтүш үчүн Атамбаев ошону бир жылдын ичинде куруп калган эки агрегатын киргиз керек болчу эксплуатацияга. Однако Атамбаев аны ойлогон жок. ТЭЦ-ти эмне кылды билесиңер? Да. Датка кемин линия, высоковольтный линия электропередача эмне болуп бүткөнүн тоже билесиңер да. Ошонун баардыгы чогулуп келип эле бири-бирине накапливаться этип азыр кыргыз электроэнергетиясы, электроэнергетикасы терең кризисте. Ошону биз билишибиз керек. Экинчиден дагы айтып коеюн. Ошол биздин электроэнергетика отраслды биз азыр акылдашып, шашпай, биле турган адистерди чогултуп эмне кылабыз? Кантип башкарабыз? Кантип оңдойбуз деп бир мамлеге келмейинче, жыйынтыкка келмейинче биздин электроэнергетика никогда оңолбойт. Тажикстан эмне кылып атат? Санктуда один, Санктуда деген кести куруп эксплуатацияга берип, эми Рагундун 2-2-2-2 станциясын берип экспорт. Да, да. 3 жылдан бери 2 миллиард киловатт саат электроэнергияны Тажикстан экспортирует деп атат. Экспорттоп атат. Тажикстан биз менен Кыргызстан менен ушу салыштырганда андай деңгээлге келген эмес да. Азыркы жакшы кылып аткан деңгээли биздин ошол Тажикстандын президенти туура кылып туура жол коюп эле электроэнергетиканы өздөштүрүп өндүрүп атпайбы? Расул агага сөз берелик. Расул ага, биринчи вице премьер министр Кубатбек Боронов ушул май ичинде эле айтпадыбы, ушул реформалап атабыз ушул энергетика системасын, анан реформа бүтмөйүнчө ушу баалар эч кандай өзгөрбөйт, мурунку тарифтер менен кылабыз деп мындай айткан жайы бар да. Анан сиздерге эксперт катары мындай энергетика системасында мындай байкалып атабы реформа жүрүп атканы, реконструкциялык иштер кандай болуп атат, сиз айтып берсеңиз мындай байкаган жактарыңыздарды. Ассалому алейкум, урматтуу сынал көрүүчүлөр. Мен эң маанилүү маселелерди айтып кетейин. Эмне дегенде, бүгүнкү күндө Кыргызстанда эң эффективдүү эмес, эң бюрократиялык мамлекеттик энергетика башкаруу болуп атат. Эмне дегенде, бүгүнкү күндө бул энергия, энергетика, жер кадастрынын пайдалануу комитети иштеп атат. Алды энергетиканы көзөмөлдөйт. Мамлекеттик мүлк фонддогу түздөн түз башкарат да көзөмөлдөйт. Эми улуттук энергохолдинг түзүлгөн. Бирде кыргыздар айткандай мал чыгып болсо мал арам өлөт дейт. Ошо негизинде бүгүнкү күндө эч кандай реформа энергетика тармакта болгон жок. И көрүнгөндө жок. Эми айтып койткан нерсе бул маселе бир жылдан бери көтөрүлүп атат. Ошо энергетика жөнүндө, реформа жөнүндө жогорку кеңеште дагы, коомчулукта дагы, өкмөттө дагы, аппарат президенттен көтөрүлүп атат. Мынгу акыркы маалымат боюнча 15 март 2019 жылы 137-чи буйрукту премьер министр Мухаметкалы Абылгазиев кол койгон. Ошо негизинде берди атайын мекеме аралык комиссия түзүлүп атат. Бул баардык ошо тиги энергетика тармакка тиешелүү кызматтын башчылары өзү Кубатбек Боронов первый вице премьер министр болуп ошо тиги комиссиянын төрагасы болуп, анан зав отдел аппарат өкмөттүн аппараты тиги Азамат Уморов. Эми бирде жалпы да 4 депутат бар. Эми жалпы ошо тиги реформага тиги
өздөшүрөбүз, карап чыгабыз, сунуш кылабыз дегенде айрда энергетиктер жок. Берди буйрукту жазылган тиги эметти көз каранды серепчилерди, адистерди ошо тиги комиссияга, ошо ишке чыкырып ошолорун бирге алып барыла деп. Но тилекке каршы айрда бир дагы көз каранды серепчи болгон жок, бир да адис болгон жок. Эми ошолор тиги энергетика тиешеси жок адамдар ошо реформа кылышып атат. Эми кандай реформа болушу мүмкүн? Реформа жок. Муну тиги акыркы ушу өкмөттүн премьер-министрдин өкмөттүн бул реформасы, муну өзүңөр көрүп атасыңар, тиги Азамат Абдыкадыровдун ошо тиги мурунку улуттук энергия холдингдин башчысын алып, анын ордуна Айтмамат Назаровду коюп койду. Мен Айтмамат Назаровго мен мындай адам сапатына мындай эч кандай эме мындай доо арсым жок. Но тилекке каршы ал энергетик тармакта иштеген эмес. Ал өмүр бою арак заводдо директор болуп, пиво заводдо директор болуп иштеп, анан кийин депутат болуп, тиги партия Кыргызстандан тиги баягы агрардык тиги саясат боюнча комитеттин төрагасы болуп ошол жерден түздөн түз улуттук энергия холдингди азыр башкарып атат. Айтып коюп турган нерсе, бул баардыгы байланышуу. Эмне дегенде, мына Айтмамат Назаров келди, айрда улуттук энергия холдингде адистер жок. Эмне дегенде, анын орун басары Бакыт Эсенбаева, ал тиги ичүү, ал тиги баягы аялдардын баягы тиги кийимдердин модельер дизайн кылган тиги ошо адис отурат. Анан кийин мына ачык акционерлик коомдук электростанция жөнүндө айтып кетейин. Но тиги 20 март 2019 жылы мурунку тиги баш директор Аскар Ишимбеков деген каза болуп калган. Мына 3 ай болду ошо АО станцияга, электростанцияга тиги генеральный директор бүгүнкү чейин шайланды. Эмне дегенде, бүгүнкү күндө бул электростанциянын астында чоң маселелер турат. Биринчиден бул модернизация тиги реконструкция токтогул кез, учкурган кез, ат башы кез, анан кышкы даярдык, мына тиги эме боюнча тиги ТЭЦке көмүр алуу, газ алуу, мазут алуу, анан дагы айтып коюптурбуз, бул мына суу энергетика режим, суу энергетик балансты туура пайдалануу. Эмне дегенде, быйыл мынго мына энергетика тармактын жетекчилери айтып атат, быйыл экспорт электр энергия болбойт деп атат. Эмне дегенде, бул жаңылыш. Эмне дегенде, мына азыр мына тиги АО станциянын кызматкери отурат, түздөн түз ошо тиги суу энергетика режимге түздөн түз жооп берип турган адистер турат. Мен ачык айтып коеюн, эмне дегенде, булар туура эмес жалган маалыматты таратып атат. Мен дадилдеп берем. Эмне дегенде, мына өзүңөр билесиңер, мына тиги жума күнү 7 июнда бул премьер министр Абулгазиев ошо баягы Тойгонол Абдырайым губернатор боюнча тиги сөз болуп ошол жерде айтты. Мамлекеттик кызматкерлер, мамлекеттин ишкананын тиги жетекчилери түздөн түз ачык айкын иштеш керек деп. Ошондон кийин бул массамалык каражаттар кайрылгандан кийин АО станциянын жетекчилерине тиги ошо маалымат тиги эмеси тиги кызматы туура эмес маалымат берип атат. Туура эмес. Эмне дегенде, жашыруун. Эмне дегенде, булар айтып атат, биз маалыматты бере албайбыз. Эмне дегенде, биз Кыргыз гидромет менен бизде келишме бар, ошол негизинде биз маалымат бербейбиз деп тиги журналисттердин эмеси суроолорун четке кагып койгон. Расул ага, азыр сиздин ушул сөзгө кайра келебиз. Ага чейин жанагы реформалардын жүрүшү боюнча сиздер сырттан көрүп айтып атасыздар, ичине сиздер эмнени сезип атасыздар, кандай реформа жүрүп атат? Мисалы үчүн былтыр Кыргызстан Өзбекстанга 4 миллион эме саткан киловатт саат энергия 470 миллион. А быйыл ошондой экспорт кылууга мүмкүнчүлүгү болобу, болбойбу? Экспорт деген эмне менен байланыштуу? Экспорт деген эгерде суунун көлөмү жетишиктүү болсо, эгерде ошондой экспортту кылсак, ал жанагы жылдык суунун жанагы кыш күз мезгилин өткөндө таасирин тийгизбесе, анан экспорт кылган бул туура нерсе. Эмне үчүн дегенде, экспорттук акча менен киреше көбүрөөк болот экспортко саткан электр энергиянын пайдасынан. Анан кийин экинчи, бул реформа дегениңер, реформа деген бул баягы биздики электр энергетикалык тармак, бул калыптанып калган, канча жылдан бери иштеп жүргөн система. Анан реформа эле реформа деп реформа менен алек болбош керек.
болгон структураларды иштетиш керек. Туура байке айткандай, туура багыт менен, туура пландар менен алга жылыш керек. Андан кийин жанагы немелер болуп атат, кайсы орган кандай аткарыш керек деп айтканына караганда, ошол органдагылар туура пландарды түзүш керек. Сиздер реформанын деле кереги жок ошолмук менен кетесиз деп атасыздар. Анда тиги Кубатбек Боронту кайсы реформа жөнүндө айтып атат? Жок, ал реформа деген жанагы реформа деген эми аны мен айта албайм. Алар реформа дегенде балким жанагы комитетти өзгөртүп, министрликти курабы же холдингти бекемдетеби, алардын реформа кылып мекеме аралык топ иштеп атыптыр. Ошолордун жыйынтыгы болгондо гана айтууга мүмкүнчүлүк болот. Сиз Алтынбек мырза, реформа боюнча сиздерге эмне мындай сунуштар болду? Кайсы тармактарыңыздарды өзгөрүү, реформа дегенибиз эми өзгөрүү, жаңылануу деген сөз да, туурабы? Бул реформа дегенде действительно Расул ага туура айтып атат. Бирок биз, к сожалению дегендей, технический службадан келдик да. Бизге эч кандай указание жол болсо мындай буйрутма бербейт, муну сууну жашыр, анан момундай кыл депчи. Бул себеп дегенде ушул немеге келиш үчүн жанагы гидромет службадан ал прогноз берет. Ал ай бүткөндөн кийин фактически мисалы 86% деп май айында 86% суу келет дегенде бизге 71% келип калды. Соответственно 1 миллиардтан ашык суу кем келди бир айдын ичиндечи. Ал мындай неме кандай десем прогнозго не подлежит да, мындай айткандачы. А реформа эми жогорку эшелонду айтып атат аксакал. Биз технический службада. Сиз эле элек э азырынча. Биз өзүбүздүн баягы кызматыбызды аткарып атабыз. Ошо кызматыңыздарга мындай билине элек, мындай жаңы өзгөрүүлөр. Бул айтып кеткендей баягы налаженный неме менен иштеп атабыз да. Мурунку иш менен. Кетасыр. Реформа жөнүндө. Азыр биздин сурайм агай. Телефон чалууну кабыл алып анан сизге сөз берелик. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Сүйлөй бериңиз агай, үзүлүп калды байланышыбыз. Биздин энергия системада реформа деген сөз не подходит орусчада. Эгерде 2001 жылдан баштап эле реформа кылып атабыз. Кыргыз энергияны жок кылдык, анан реформа. Бирок эч кандай жыйынтыгы жок да. Экинчиден биздин урматтуу Каптагаев айтып атат, тиги водохранилищке жанагы көзөмөл кыла турган телекамераларды коюп деп. Эгерде нормальный система болсо, мамлекеттин органдары да, энергия станция, НЭСК тоже, баардыгы энергия холдинг дагы, министерство энергетика, аларды дополнительно камера коюп, коомчулук текшеришин кереги жок, өзүлөрү эле жооп берип, ошолордун баардыгы эле так айтып, мына биздин эксперт Расул айтып атпайбы? Көп нерселери достоверно коомчулукка айтылбайт. Даже мынагу эгерде коомчулук кече күнү, мурда күнү интернетке жазып чыкпаса, токтогул кезинде канча приток, канча расход, канча калды, биз билбейт экенбиз. Билмек. Мына булар айтып аттар, проектный болду, мертвый уровень, илгериден көп эле 6.5 миллиард мертвый уровень, ниже которого нельзя никак не спускаться. Теперь булар уже 9.5 миллиард кылып алышыптыр. Эми аны на основании чего они сделали, никто не знает. Байланышты кабыл алып, анан сөз улайлык. Күтүп калды. Алло. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кайдан чалып атасыз? Мен мынау жарыштагыларга айтат элем. Мынау Үмөтәлиев аксакал эң туурасын айтып атат. Эң жеткен кесипли адам ушул адам экен. Анан мына Базарбай агай жөн эле үйүндө отура турган киши экен. Мен мына ушуну айтып коеюн. Мен Оштон болом. Бул киши суроо бериңиз, суроо бериңиз. Суроом ушу. Рахмат. Суроосун бере албай калды. Сиз сөзүңүздү бөлүп койдум агай. Айта бериңиз. Эмнеси болсо дагы 28 жылдан бери электроэнергетика тармагын биз кыйнап биттик. Кыйнап бүткөнүбүздүн бир результаты эч кандай жыйынтык чыккан жок да. Кризиске баттык. Бакиев убагында 2006 жылы Өзбекстанга барып электроэнергияны сатабыз деп кышында маловодия. Азыр быйылдан баштап бизде маловодия башталды. Эгерде ошо маловодияда бир акылдашып саясат кылбасак,
Биз азыр 1 октябрга чейин токтогул водохранилищесинде канча сууну калтырабыз деген деп санап адистер менен отуруп макулдашыбыз керек. Ошого карата иш кылышыбыз керек. Антпесе электростанцияны сууну водохранилищесине кое берет да. Алар булар өзлөрүн билгенин кылып эле кайра эле бизди мала 3 жыл болот мала. Быйыл наркы жылы, мурдагы наркы жылы дагы 3 жыл мала водио болгондо 3 жылга 3 жылга созулабы. Негизи 3 жылдык 5 жылдык цикл ушундай. Да, 5 жылга өтөт да. 3-тен 5 жыл. Ошондо тиги 2006-2007 жылы жана тиги Бакиевдин балдары Максим Бакиев кылган ишти 4 миллиард куб сууну кышында выпускать этип Кыргызстан 4 жыл энергетический кризиске түшкөнбүз. Ошондо президент Бакиев тезектергиле школдорду, больницалардын бардыгын кайра көмүр жага турган печканы кургула деп чыкканда эч кандай болгон эмес да. Биз Казакстанга, Өзбекстанга 2006 жылга чейин 2,5 миллиард киловатт саатка чейин электроэнергия сатып турганбыз. Мы энергодостаточные были страна, была страна. А на самый главный частота электроэнергии в сетях деген бар да. Алар Өзбекстандагы, Казакстандагы биздин токтогул кесисиз эч качан частотаны не могли держать. Поэтому мы постоянно, алар бизден зависим болушат. Азыр биз биздин электроэнергетика тигилерге, тигилерден зависимиз болмалы. Жарнамалык кынадан сөз кылабыз. Расул ага, сиз азыр жанагы реформа боюнча айтып келип, жетекчилиги, андашыгын, адистер жөнүндө айтып атасыз да. Анан кийин деги эле ушул андан тышкары энергия тармагын, системасын реформалоо үчүн дагы эмнелер ичинде камтылыш керек? Реформа дегендин өзүн эмне деп түшүндүрүп бересиз? Эми биринчиден азыркы адистер биз жака анча деле сезе элек кесип атат. Сиз мынгу авыз станциянын кызматкерлерине суроо реформа боюнча суроо берип атасыз. Булар жооп бере албайт. Булардын акызы да укугу да жок, буларды билбейт. Но буларга ачык эле айтып коеюн. Реформа деген мынгу
ачык айкын өзүңөрдү иштериңерди апарганда бул да реформа деп эсептелет. Бул да бир өзөгү. Анан жалпы мындай да мен бекер айткан жокмун. Бул баягы бул энергетика мамлекеттик башкарууну өзгөртүш керекбиз депчи. Не дегенде биз мунагу 5-6 атайын мамлекеттик ишканаларды түзүп коюп, ошол барды көзөмөлдөп атат, а эч ким жооп бербейт. Ошо негизинде мына мен дагы да бир топ атайын топ уюштурганбыз. Биз айтып атабыз. Бул эмени мамлекеттик комитетти жоёлук. Не дегенде айерде туура эмес баягы тиги тармактарды кошуп койгон. Бул энергетик өнөр жай менен тиги жер казыныбызды пайдаланып кошуп койгон. Бул бири-бирине дал келбейт. Ошон үчүн биз сунуштап атабыз. Бул мурунку мамлекеттик агентство геология минеральный ресурсун агентствону кылайлык, бөлөлүк. Бияка тиги энергетика өнөр жай министрликти түзөйлүк. Улуттук холдингди жоёлук. Не дегенде мындай да, мына 3 жарым жыл болду. Улуттук холдинг түзүлгөнгө. Эч кандай иш алып барган жок. Эч кандай. Булар токо мынго өзүнө айлык 120 миңден 200 миңге чейин айлык койгонун башка эчтеке кылган жок. Расул ага, телефон чалуу бар, кабыл алып анан сөзүңүздү улайбыз. Кечирим сурайм, бөлүп койдум. Алло. Алло. Угуп атабыз. Алло, салам алейкум. Алейкум ассалам. Бул Бишкектен. Аты жөнүңүз ким? Асылбек Каримов. Сурооңузду бериңиз. Сурообуз мынау Расул агага да как кечип коюу катары да. Ушул кишиге болгон эле суроо ушул. Бул Север Электрода канча жылдан бери кайсы кесиптеги адам отурат да, ошол кайсы кесиптеги адам башкарып атат. Рахмат сурооңузга. Туура мен жооп берип коеюн. Эмне дегенде бул маселени мен бир 5-6 жылдан бери көтөрүп атам. Эмне дегенде бул үч жолу түндүк электрин коомуна тиги башкы директоруна бул Искендер Кадыркулов шайланып иштеп келип атат. Эмне дегенде бул кишинин тажрыйбасы жок. Эмне дегенде бул көп жылдан бери бул баягы тиги баягы ат заводко директор болуп иштеген, айыл чарбада иштеген, эч кандай тажрыйбасы, ишмердүүгү тиги энергетикада жок болчу. Ошо негизинде бул мен киева ошо ишмердүүгүн тажрыйбасын мен сындап келип аткам. Эмне дегенде бул эң бир ири баягы кирешелүү ишкана бүгүнкү күндө баягы тиги чыгаршалуу болуп банкрот болуп ошондой ишканага айланып кетти. Бул туура эмес. Эмне дегенде бул адис болсо мен ойлойм бул эң бир ири эң бир баягы чоң бөлүштүрүүчү компанияны бул баягы кирешелүү эң прибыльный мекемеге айланса болмок. Кийинки байланышты кабыл алалык. Алло. Алло, угуп атабыз. Алло. Алло. Угуп атабыз. Расул байкеге суроо берейин дедим. Бериңиз. Кайдан чалып атасыз? Ким сиз? Аты жөнүңүздү айта кетиңиз. Расул байкеге суроо берейин дедим. Угуп атабыз. Расул байке, биз кара сурайлын. Абдыбай. Мынабу Расул байке, мынабу ушул маалга чейин мынабу Кара Суу районунда ошол Ош областында кеткен энергиялар да ушул маалга чейин утечка болуп атат. Анан кийин баягында кеткендер боюнча эми кандай кылып жооп бериш мүмкүн? Эми жооп бере алабы? Жооп бериш керек беле? Рахмат, рахмат сурооңузга. Түшүнүктүү болобу сизге? Мен түшүнбөй калдым. Утечка деген эмне? Бул баягы жоготулар бекен, эмне болот эмне? Уурдалганго электр. Эмне дегенде бул мындай да, бул баягы бул коммерциялык техникалык жоготулуу боюнча бул суроо берип аткан болуш керек. Мен айтат элем, бул баягы ушу атайын акылдуу счетчиктерди азыр коюп, ошол жерде техникалык коммерциялык бул жоготууларды жойгонго аракет кылып атат. Но мен ачыгыраак айтып коеюн, эмне дегенде коммерциялык жоготуулар болбош керек. Бул эмне дегенде коммерциялык жоготуу, бул урдаа тонолуу. Бул урдаа тонолуу, бул баягы ошо бөлүшүүчү баягы компанияны, ошо РЭС болобу, ошо тиги Жалал Абад электро болобу, Ош электро, ошо жерди ошо көбүнчө ошо бөлүшүүчү компаниянын кызматкерлери ошо жерде баягы урдаа тонолууну
коммерциялык жоотулу аркасынан ошондой чоң чоң тиги урдатонулор болот. Анан айтып кеткен нерсе, бул баягы техникалык жоготуулар 13% болот деп атат. Бул мен ойлойм, бул баягы эң көп. Эмне дегенде өзү дүйнөлүк практикада болгон 6-8 эле пайыз болот, а бизде ошонун негизинде 6-8 пайызга техникалык жоготуу көп болуп атат. Расул ага, жана айтпадыңызбы, бул адамдарга сиз реформа жөнүндө сурабаңыздар депчи. Реформаны албетте мен мырзаларга реформаны жүргүзүп атасыңарбы эмес, жүрүшүн сезип атасыңарбы деген суроону берип атам да. Анткени катардагы жумушчуга дагы ошол өзүнө иштеп аткан тармакта кандайдыр бир өзгөрүү болору байкалат го деген ой менен айткан болчумун. Анан менчи ушул маселе боюнчачы. Эмне дегенде мындай да, мен бекер айткан жокмун. Премьер министр кечээ күнү мына 7-июнда айтып атат: мамлекеттик кызматкерлер, мамлекеттик ишкананын жетекчилери бул түздөн түз өзүнүн ачык айкын ишин алып барыш керек деп атат, талап кылып атат. Но тилек каршы ауыл станциянын жетекчилери аны аткарган жок. Мен далил деп берейин, мына азыр эле мына тиги Оморов мырза айтып атат, 14 миллиард 30 миллион деп атат. 300 миллионго азайтып койду суудун көлөмүн. Мына Атикеев айтып атат, мына Атикеев ачык айтып коеюн, мына силерге кайрылса, силер баягы корреспонденттерге, журналисттерге ачык айкын айткан жоксуңар силер. Жашыруун тиги айттыңар, биз гидромет менен биздин келишмебиз бар, биз силерге бербейбиз деп четке калып койду. Эми ошо премьер министр деген талап кылгандан кийин булар мынандай эме чыгарып атат. Мына маалымат мына жерде суудун көлөмү келген тотолсактачы суудун агымы, анан суудун чыгышы бул жерде жок, атайылап бербей атат. Анан Атикеевке саңа айтып коем, мына түздөн түз саңа суроо. Эмне дегенде силер туура эмес маалымат берип атасыңар силерчи? Просто баягы бул жерде көрүүчүлөр ага көңүл бурбайт да. Мен как эксперттик көңүл ураза, мына өзүңөр деле карап көргүлөчү мына. Алтынбек мырза, жооп бериңизчи түз эле. Мына мен берип коем, мына тиги түшүнүктүү. 30-апрелде булар көрсөтүп атат 13 миллиард 540 миллион куб деп атат. А 6 күндөн кийин 6 майда булар 13 миллиард 523 миллион куб деп атат. Түшүнүктүү. 17 миллионго кайта азайтып атат. Эми өзүң деле айтып койчу, ошо эме чындыкка жатабы атпайбы? Эмне дегенде айтып бериңиз. Бул баягы суудун көлөмү көйүп атат да. Алтынбек мырза, сөз берелик, айтып бериңизчи. Чынында жанагы бул жерде суудун кириши чыгымы жөнүндө эмне үчүн көрсөтпөдү? Бизге андай эч кандай көрсөтмө берилген жок да. Бизде действительности күн сайын маалымат бар, суу келет, канчасы электр энергиясын өндүргөнгө кетти, канчасы топтолуп атат. Ал эмне үчүн мындай секретный информация эмес да бул? Берилип жүргөнсүңөр, берилип жүргөнсүңөрчү. А эмне үчүн мына эмнеде берген жоксуңар силер? Сурасаңар беребиз. Эмне үчүн берген жоксуңар? Балким ошо катта жашырып атасыңар. Эмне дегенде мен силерге ачык айтып коем, мына мен эсептеп чыктым. Булар азыр айтып атат 1 октябрь 2019 жылы 17 миллиард деп атат. 17 миллиард деп атат. Менин эсеп боюнча мына жөнөкөй эле, мына силер айтып атасыңар, мына кечээки маалымат боюнча 835 куб деп атасыңар кириши туурабы? 99 сотто ачкан. Эмне дегенде мен силерге ачык айтып коем, 99 сотто ачкан тиги Нарындын дарыясынан башка тиги Камбар ата, тиякта Торткен, Бала Чычкан, Чоң Чычкан, Узун Акмат, биякта Өзгөрүш, ошо баардык 99 сотто коет туурабы? Анан да айтып коет деген нерсе, бул баягы булар туура эмес маалымат берет. Эмне дегенде бул 99 сусаттагыч, бул көп жыл пайдаланып турган сусаттагыч, бир жылдык эмес, бир жумадык эмес, көп жылдык. Ошо негизине деңгээлди суу энергетика балансты, суу энергетика режимди туура кармап турупчу. Ошону баягы мына көрүп атпайсыңар, мына 2015 жылы 6 миллиард 449 миллион суу калган 99 сусаттагычта, билесиңер да, туурабы? Силер азыр айтып атасыңар 9 миллиарддан уже иштетпеш керек деп, 6,5 менен иштетпедиңерчи? Иштеткен жоксуңар, иштеткен. Мына маалымат, мына бул точно так маалымат. Анан айтып коет деген нерсе, бул баягы мындай да,
тиги ошону суу энергетика режимди сактап, суу энергетика ресурсу сактап туруп, ошон суу көлөмдү эмечке канча экспорт кылыш керек, канча суу кетириш керек? Азыркы көлөмүндө эле так айта албай атат окшойсуз. Жок, эмне сиз айтасыз? 14 мен айтып коём. 14 мен орто эсеп 12 миллиард деген сөзүн айтып атасыз. Мен эсеп боюнча эмне дегенде бүгүнкү күнү 835 835 куб секундасына суу куюлуп атат. Кириши, чыгышы мына 273 деп атат. Мен айтып коёюн. Эмне дегенде жайкы мезгилинде Кыргызстан 21-22 миллион киловатт саат күнүнө пайдаланат. Ошо 21-22 миллион киловатт саат чыгарыш үчүн бул токтоол сактагычтан, токтоол кесинен 170-180 куб секунда кетиш керек. А бирде 80-100 кубко айтат. Анан кийин мен билем булар эмне жооп берем. Эмне дегенде бүгүнкү күндө реконструкция негизинде тиги токтоол кесинде 2 гидроагрегат азыр реконструкция болот. Уч коргон кесинде эки болуп атат, ат башында эме ремонт болуп атат. Суунун кирген чыккан маалыматы күнүгө оперативный информация канча кирип атат, канча чыгып атат деген маалымат күнүгө бар. Экинчиден суу кирип чыкканын эмнеге байланыштуу? Ошол бүгүн электроэнергия 30 миллион суткасына чыгарылса, эртең ысык болуп кетсе 25-24 түшөт. Анда ошон үчүн күнүгө мындай өйдө ылдый болуп турат. Ошон үчүн маалыматтар туура эмес деген бул туура эмес. Маалыматты эгерде керек болсо баардыгын беребиз, текшерсин. Анан үчүнчүсү биз бизде ички эреже бар. Кайсы бөлүм, кайсы кызмат кимге кандай маалымат берет, кайсы мекемеге беребиз. Эгерде бирөөлөрдөн бизге тиешелүү мекемелер болсо, ошолордун суроосу менен биз беребиз. Анан кийин момундай ачык баардыгы каалаган кишиге бере турган эреже болбойт, жок бизде. Бизде неме мекеме бул деген режимдик мекеме. Ошон үчүн аны да түшүнүш керек. Анан баарын бер дегенде канча журналист бар, ошончо пикир ошолордуку. Анан кийин алар ар кандай сөз сүйлөйт, туура эмес маалымат таралып кетет. Ошон үчүн азыр так болуш керек. Бардыгы туура берилиш керек. Ошон үчүн бизде канча жылдан бери такшалган информация, анын үстүндө азыр бардыгы энергетиктер, биз иштегендер өтө неме болуп калдык, кылдат болуп калдык. Өтө бардыгын аракет кылып эч ким менен эч кандай бир маселелерди курчутканга биз барбайбыз. Ошон үчүн берип атабыз, бардык маалыматтар бар. Анан кийин эгерде жетишпейт маалымат дагы керек десе кайрылсын. Ошол кайрылуу боюнча биз беребиз. Анан кийин туура эмес тиги бу деген бул айтыш болбойт. Андай болсо ачык болбойт деген болсо. Мен бекер айткан жокмун менчи. Мына өзүңөрдүн мына маалыматтарыңарды карап алгачы. Мына 6 күн мурун 513 миллиард 540 миллион куб берсеңиз. Мына карап көрсөң, 6 күндөн кийин 17 миллионго азайтып атат. Мына эме электр энергиянын чыгарылышына, мисалы бизде азыр көрдүңөр го, бүгүн 12-15 градус температура. 2-3 күн мурун 30 градус болгон. Ошонун баардыгы таасир тиет электр энергиянын чыгарылышына. Бул туура эмес маалымат. Эмне дегенде мындай да, суунун агымын көрүп атпайсызбы? Суунун агымы күнүгө 50-51 миллион суунун агымы кириши дагы өзгөрүп атпайбы? Мисалы биз күтөбүз мына бүгүн көп келет деп. А ошол эмне дегенде сиздер жыл сайын маалымат берип жүргөнүңүздөр. Мына маалыматта турбайбы? А эмне үчүн азыр мына акыркы жашырып атасыңар? Убактыбыз кар болуп баратат. Бул атайын кылып аткан, бул атайын кылып атат буларчы. Атайын кылып атат, бектеп атат, жашырып атат буну. Расылбай аке, мында жок да бизгечи задачачы, монтип атайын алда депчи. Мисалы 835 куб секундасына келип атат деп, ошону сиздин ой пикириңизди айтсаңыз, кантип эзептейт? Мына суу нарын агып атат жана кантип эзептейт? Ошону айтыңызчы. Эмне дегенде тиги ар бир эмеде тиги баягы дарыялар токтоол суу кирип атканда планкалы турбайбы? Барбы жокпу планкалар? Планка жок мисалы. Планкада турабы? Планка жок. Почему планка жок? Мен сага көрсөтүп коем, мен сага планканы. Баягы тиги эмеден өткөндө тиги баягы кан баратап өткөндөн кийин көпүрө барго. Көпүрөнүн дарчан суунун эмесинде планкалар турбайбы? 10 мүнөт мурун жаңгыр жаап нөсөрлөп өтүп кетсе. Планка турат деди, планканы көрсөтүп турат эме тиги размерде турбайбы? Мынча мынча депчи бул. Макул, планка туруп атат. Бул суу точный болот да, 835. Мен өзүм просто сизге кененирээк айтып берейин деп атам да. Дагы эмеде тиги баягы платинада
эме бар, атайын эме өз эмере, эмеле бар го. Датчиктер бар, өзгө эмелер бар. Айтып бериңиз, планкалар бар. Ошол убактыбыздар болуп, түшүнүп бергенбиз. Эмне дегенсер? Муну айтып отметканы айтып койсоң, жашырганды кажети жок да, мында аны жашырып алып, бир жерге салып алып, бир жерге алып барбайбыз да, булчу. Бул неме достояние мамлекеттин немеси да булчу. Анын бекиткендин немеси деле жок, кажети жок да. Канча суу келип атат, канча кетип атат. Себеп дегенде 835 куб секундасына болуп атат да, ошону бир суткага көбөйтсөңүз канча суу болуп калат. Анан информация искажённый келет, конечно. Кечеки айырмачылык баары болот. Айырмачылык болот да. Жок, мен дегенде муну айтып эмес да. Айырмачылык деп чыгып атам. Силер берди айырмачылыкмы деп атат да. Мынагу бүгүнкү күндө 6 күндөн кийин суудун көлөмү азайып атат. Андай болбойт да андайчы. Эми энергетика чындыгында аябай чоң наука да, аябай чоң наука. Бул электроэнергия канча керек болсо, ошончо өндүрүп беришибиз керек. Секунды жана скорость электрона 300 000 километр секундасына бул неме күндүн нуруна барабар. Бул момундай аптекадай кылып ал мүмкүнчүлүк эмес. Немеге санап чыккангачы 5 мүнөттө жамгыр жаайт, 5 мүнөттө суу көйүп коёюн, бүтүрүп коёюн, бүтүрүп коёюн. Соңун ачыпты, убактыбыз 10 секунд. 10 секунд. Мен мына мындай да, булар айтып атат, биз чөнтөгүн салбайбыз, жаш булар атайын жашырып атат. Эмне дегенде июль, августта кошу мамлекеттер Казакстан менен Өзбекстан бизге суу бергиле, мына Үч Коргон ГЭСинен 350 куб секундасын суу бергиле деп алар бизден суранат. И талап кылат. Булар ошо сууну кой берет. Ошо негизинде берди булардын расчёту менен 1 октябрга менки расчёту менен 2 миллиард суу куб айырмасы болуп атат. Ошо негизинде мына жыл сайын токтоо сактаачтан сууну текеттиришет булачы. Ошончо камера иштеген эмес. Атайын камера коюлган, камера бүгүнкү үчүн иштеген. Урматтуу коноктор, бүгүн студиябызга келип, өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди ортого салганыңыздарга чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз. Биз бүгүн электрди үнөмдөөгө эмне себеп деген теманын алдында сөз кылдык. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып бардым. Саламатта калыңыздар.